Путин Беларусьтагы окуялар жөнүндө айтып жатып, Кыргызстанга дагы токтолду. 10 ноябрда Шанхай кызматташтык уюмунун мамлекет башчыларына видеоконференция форматындагы жыйын өттү. Орусиянын төрагалыгы астында өтүп жаткан жыйынга Кыргызстандын атынан президенттин милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров катышты. Жыйында сөз сүйлөгөн Орусиянын президенти Владимир Путин коопсуздук маселесине токтолуп, ШКУ-га мүчө жана байкоочу мамлекеттердин ички саясатына барган сайын сырткы күчтөрдүн кийлигишүүсү күчөп жатканын айтты. Эгемендүүлүктү одоно бузуу, коомду бөлүп чыгаруу, мамлекеттин векторун өзгөртүү, кылымдар бою келе жаткан саясий, экономикалык жана гуманитардык байланыштарды бузуу жөнүндө сөз болуп жатат. ШКУ-нун байкоочусу болгон Беларусьтагы ташкы күчтөрдү мындай соккусуна кабылды. Акыркы шайлоодон кийин биздин белорусиялык досторго болуп көрбөгөндөй кысым көрсөтүлүп жатат. Алар санкцияларга жана провокацияларга каршы туруп, аларга каршы маалыматтык жана үгүттөө согуш жүргүздү. Сырттан келген адамдын Беларусь элине кандайдыр бир чечимдерди кабыл алышына жол бербейт деп эсептейбиз. Биз аны белорустарга жайбаракат түшүнүп, керектүү кадамдарды жасашыбыз керек. Ушул эле нерсе Кыргызстандагы акыркы окуяларга толугу менен тиешелүү, деди ал. Белгилей кетсек, ШКУ-га мүчө өлкөлөр Казакстан, Кыргызстан, Кытай, Пакистан, Орусия, Тажикстан, Өзбекстан, Индия, байкоочу мамлекеттер Афганистан, Беларусь, Иран, Монголия. Жапаров Путинден маселелерди телефон аркылуу талкулоону суранды. Президенттин милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров Кыргызстан Орусия үчүн дайыма ишенимдүү өнөктөш болорун билдирди. Бул тууралуу ал Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекет башчыларынын онлайн саммитинде айтты. Биз эки өлкө ортосундагы саясий байланыштардын экономикалык жана маданий кызматташтыкты мындан ары да ырааттуу негизде улантабыз. Алдыдагы кызматташтык боюнча бир катар актуалдуу маселелер бар. Аларды телефон аркылуу талкулоо мүмкүнчүлүгүн суранат элем, деди ал. Белгилей кетсек, Орусиянын төрагалыгы астында өтүп жаткан ШКУ-нун кезектеги онлайн саммитинде уюмга мүчө мамлекеттердин башчылары катышты. Жыйында негизинен коронавирус пандемиясына байланыштуу маселелер жана регионалдык актуалдуу маселелер талкууланды. Казакбаев Түркия менен Кыргызстандын ортосундагы визаны жокко чыгарууну сунуштады. Кыргызстандын ташкы иштер министри Руслан Казакбаев Түркиянын маданият жана туризм министрлигинин эки мамлекеттин жарандары үчүн визаларды жана иштөөгө уруксатты жокко чыгаруу мүмкүнчүлүгүн карап чыгууга чакырды. Эскерте кетсек, 9 ноябрда Түркияга болгон жумушчу сапарынын алкагында Руслан Казакбаев аталган өлкөнүн маданият жана туризм министри Мехмет Нуры Эрсой жана министрдин орун басары Сердар Чам менен жолугушту. Бул биргелешкен кадам түрк интеграциясынын түпкү максаттарынын бирине, адам ресурстарынын жана товарлардын эркин жылышын камсыз кылууга мүмкүндүк берет, деди Руслан Казакбаев. Эки өлкөнүн ортосундагы визаларды жана иштөөгө уруксатты жокко чыгаруу сунушуна комментарий берди. Түрк министри өз кезегинде туризм жаатында кызматташууну активдештирүүнү сунуштады. Ушул багыттагы старттык аянтча катары ал Кыргызстандын кесиптик лицейлеринин базасында туристтик бизнес үчүн кадрларды биргелешип окутуу мүмкүнчүлүгүнө токтолду. Жапыкеевтин жыйынында чыр чыгарган Бакай Кашкарбаев кечирим сурады. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү мамлекеттик кызматы 5 ноябрда жарандар менен жолугушу уюштурган. Анда Садыр Жапаровдун активдүү тарапташтары болуп жүргөн Бакай Кашкарбаев баштаган топ адам аталган кызматтын жетекчиси Жапыкеевке иштебей жатасың деп нааразычылык билдирип, телефондору менен видеого тартып жаңжал чыгарышкан. Анын жыйынтыгында аталган адамдарды Жапыкеев эшикке алып чыгууга буйрук берип, алар жыйындан чыгарылган. Бул ызы-чуу боюнча финансы полициясынын басма сөз кызматы маалымат таратып, алардын аракетин чагымчылдык катары баалашкан. Жолугушуу чагымчылдарсыз болгон жок. Өздөрүн тынч алып жүрбөгөн бир топ адамдар келип, башкалардын тынчтыкты сактоону сурангандарын угушпай, улуу муундун алдында уят сөздөрдү айтышты. Түзмө-түз айтканда жаңжалдашууга аракет кылышты. Бул адамдар келгендерди түртүп, чагымчыл урандарды кыйкырып, башкаларды коркутушту, деп айтылат мекеменин маалыматында. 10 ноябрда ошол жыйында жаңжал чыгаргандарды баштап жүргөн Бакай Кашкарбаев Сыймык Жапыкеевтин тарапташтары менен жолукканы тартылган видео тарады. Ал видеодо бир нече убакка созулган талаш тартыштан кийин Кашкарбаев Сыймык Жапыкеевтен видео кайрылуу аркылуу кечирим сурап, аны кабыл алууну өтүнгөнүн көрүүгө болот.
Садыр Жапаровту Москвага барам дегенине эч ким кулак салбады, көңүл да бурбады. Кыргызстан блокадада калды. Блокаданын бир себеби пандемия болсо, экинчи себеби ички башаламандыктар, карама-каршылыктар жана мына ошолорго жол берген мамлекеттин алсыздык болуп жатат. Эгерде мамлекеттин элдин кызыкчылыгында терең ойлонулган ичке тышкы саясат жүргүзгөн бекемирээк бийлик болгондо, азыркыдай абал түзүлбөйт эле. Чыгыштан Кытай Кыргызстанга жүк өткөрүүнү катуу чектеген. Мындай чектөөдөн Кыргызстандын бюджети да, ишкерлери да, соодагерлери дагы катуу жабыркап, бизнес токтоп жатат. Натыйжада салык кескин азайып, бюджет мамлекеттин элдин муктаждыгын канааттандыра албай калды. Мамлекет кайырчы абалга келди. Кытай мындан сырткары Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун курууну токтотуп койгон. Бирок бул жол боюнча Өзбекстан менен кызматташууну улантып, Өзбекстанга багыт алган жүктү Кашкарга чейин темир жол, андан ары Кыргызстан аймагы аркылуу автоунаа менен ташууну чечип, аны ийгиликтүү ишке ашырып жатат. Кыргызстандын өзүнө жүк ташууну чектөөнүн себеби катары Кытай тарап 4 пункттан турган талапты атаган. Анын 3 пункту автомобилдердин абалына байланыштуу болсо, 4-чүсү Кытайдын Кыргызстандагы компанияларынын коопсуздугун камсыздоо аталган. Мына ушул 4-чү пункт негизги талап экендиги талашсыз. Кытай учурда дүйнөдөгү экономикалык экинчи мамлекет. Кыргызстанга жүк чыгарбай коюудан, соодасын токтотуудан Кытайдын кылыгы шайбайт. Кыргызстан катуу жабыркайт. Ошондуктан Кытай менен мамиледе карапайымдан тартып бийликтеги адамдарга чейин абдан кылдаттык керек. Кытайдан сырткары кыргыз ишкерлеринин жарандарынын Россия жана Казакстанга чыгуусу кыйын болуп калды. Ал жактан да ишкер соодагерлердин Кыргызстанга келүүсү токтотулган. Россия жана Казакстан киргизген чектөөлөр пандемияга байланыштуу. Бирок Кыргызстандагы окуялар жана башаламандыктар бул кошуна мамлекеттер менен мамлекеттик байланыштарга терс таасирин тийгизип жатат. Маселен, финансылык жардамдар токтотулду. Садыр Жапаровту Москвага сапар жасаймын дегенине эч ким кулак да салбады, көңүл да бурбады. Мына ушундай учурда эл аралык деңгээлде көз боемочу мошенниктерге кудай берип, алар бийлик башындагыларды силерди дүйнөгө алып чыгабыз деп алдап, акчасын чөнтөгүнө салып кетип жатышкандай. Эл аралык көз боемочу шылуундардын тузагына 2005 жылы Данияр Үсөнов, Азимбек Бекназаров да түшкөн. Алар Акаевдин байлыгын таптырабыз деп Либерман аттуу компанияны жалдап, ага 500 000 доллар беришкен. Бирок натыйжа болгон эмес. Эми дагы бир шумпай чыгып, Садыр Жапаровду Израиль өкмөт башчысы Бениамин Нетаньяху араб лидерлери менен жолугуштурууну убадалаган. Кыргызстандык ишкер Абдыманап Карчыгаев президенттик аппараттын атына мына ошол шумпай Израилдин чалгындоо кызматы Мосаданын кызматкери Арбен Менаш менен 1 миллион долларга келишим түзгөн. Шылуунга 500 000 доллар төлөп да беришкен. Айданбек Ахматов, журналист. Кыргызстан Кытайдан насыяны доллар менен алган. Аны ар бир кыргызстандыкка бөлсө канчадан тиет? Жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекешев социалдык тармактардагы баракчасында Кыргызстандын Кытайга болгон карызы жөнүндө айтып берди. Анын айтымында Кытайга чейинки Кыргызстандын кредиттик тарыхы 90-жылдардын башында башталган. Бүгүнкү күндө бул насыялар төлөнүп бүттү. Кытай айрымдарын кечти. Биз кайрадан 2008 жылдан бери Кытайдан насыя ала баштадык. Учурда 9 насыя бар. Анын 6-сы жолдорду курууга, 3-ү энергетикалык коопсуздукка жумшалган. Бул насыялардын бир нече жалпы шарттары бар. Пайыздык чейин жылдык 2%. Насыянын мөөнөтү 20 жыл. Бир келишимде 25 жыл бар. Төлөө мөөнөтү 5 жылдан 11 жылга чейин. 0,25%. Бизге насыя берүүгө макул болушкан үчүн 25%. Кийинки шарт, эгерде биз товардык каражаттарды, кызматтарды кредиттик каражаттарга сатып алууну чечсек, анда аларды негизинен Кытайдан сатып алышыбыз керек. Насыялык келишимдер Кытайдын мыйзамдарына ылайык чечмеленет. Эгерде талаш тартыштар келип чыкса, иш Кытайдын арбитраждык соттору тарабынан каралат. Бардык насыялар АКШ долларында, бирөө гана юань менен берилген, деди Бекешев. Эгерде бүгүнкү күнгө чейин бардык насыяларды жана пайыздарды кошкондо 2 миллиард 256 миллион доллар, ал эми 2020 жылга карата Кыргызстандын бюджети 1 миллиард 700 миллион долларды түзөт. 2007 жылдан бери Кыргызстандын өкмөтү жарандардан карызды төлөө үчүн акча чогултууга жардам сурап келет. Быйыл Садыр Жапаров буга чейин Кытайга болгон карызды төлөө үчүн акча чогултуу максатында элден банк эсебин ачууну убада кылган. Бирок биздин жарандар карызды төлөй алышпайт окшойт, анткени ал доллардын курсунан жогорулашынан улам өсүшү мүмкүн. Жакында Каржы министрлигинен кат келип түштү. Анда карыздар боюнча бардык төлөмдөр өз убагында төлөнөт. Төлөнбөй калуу коркунучу жок деген. Демек карыздарды жарандардын салыктарын эсебинен төлөйбүз, деди депутат.
Азыр тышкы карыздан жалпы көлөмү 4 миллиард 81 миллион долларды түзөт. Бул сумманы Кыргызстандын калкынын ар бирине бөлүп көрсөк 626 доллардан төлөшү керек болот. Кыргызстан эң көп бересе мамлекет Кытай. Бул мамлекетке өлкө 1 миллиард 774 миллион доллар карыз. 11 ноябрдан тарта мектептерде реалдуу режимде окуу жанданат. Билим берүү жана илим министрлиги 11 ноябрдан тарта өлкөдөгү 1489 жалпы билим берүү уюмдарынын 1 класстан 6 класска чейин 9-11 класстардын окуучулары үчүн реалдуу окуу режими жанданат. Бул тууралуу министрликтин басма сөз кызматы кабарлайт. Билдирүүдө айтылгандай, 2 жума бою реалдуу режимде окуу процесси жанданган мектептерде мониторинг жүргүзүлөт. Эгер абал туруктуу болуп, жакшы жыйынтык көрсөтсө, тиешелүү органдардын макулдугу менен башка класстарга дагы реалдуу режимде окууга уруксат берилет. 11 ноябрдан тарта реалдуу режимде ачыла турган мектептердин аймактар боюнча саны: Нарын областы 142, Жалабат областы 220, Баткен областы 177, Ош областы 434, Ысык Көл областы 160, Талас областы 77, Чүй областы 279.